Арман Андреасянды сиз жеңип, рефери ышкырыгын бергенден кийин экөөңүздөр келип учурашканда, ошондо «мужчина» деген сөздү айттыңызбы? Ушу оозуңуздан окудум, э? Ооба. «Мужчина» дедиңиз, э? Элдер башкача деп версиялар болду, бирок мен сразу айттым да, «мужчина» деди депчи. Эми эркекче күрөштүк деген, мужчина, алар түшүнүктүү болуш үчүнчү, калтырып эткен жок. Мындай көбүнчө эми борецтер болот да, жаракатымды билди, бирок ал делечи бар экенин, бирок аракет кылды бир эки жолу ошол бутка кирип, бирок жетпей калды. Эми андан дагы мен баарын айтпайм, кээ бир ушундай балбандар болот, ушу жаракатын билип туруп, ошого каршы эмелерди, ыкмаларды жасап, анан отура калып, мисалы, чарчап калды ал. Бирок бир жолу эс алды, бирок башка көргөндө, менин оюм боюнча, кайра кайра оозун канатып, мурдун канатып эс алганын ойлосо тартмак да. Эми башкаларга салыштырмалуу ал кичине жакшы, мындай эркекче күрөш алып барды, ошон үчүн айттым да.